Жана тренерлик кылган командаңыз жогорку лиганын Достук командасы менен беттешти. Ушул деңгээлге чейин даярдаган, биз таң калып атабыз сизгечи. Кандай тактикаларды? Эми баягы биз кечээ күнү Ынтымак менен ойнодук, аттарыбыз чарчаган. Бүгүн Достук командасы менен ойнодук. Достук командасы, өзүңөр билгендей, канча жылдык тарыхы бар, канча жылдык чемпион команда. Мен балдарыма ыраазымын, бүгүн ушул буллитке чейин жетишти, болгон аракеттерин кылышты, өздөрүн салышты, өздөрүн көрсөтүштү. Биздин аттар бир аз, коргонуу аттарыбыз аябай чарчап калды. Өзүңөр көргөндөй, ушу кошумча убакытта дагы улак бизде жүрдү, бирок биздин аттарыбыз тосуп, ошо Мирбекке жол ачып бере албай койдук. Баягы оюнду көрсөтүштү балдар. Анан ушу буллитке жеткенде айттым балдарга: «Мен ыраазымын силерге, буллит эми бул баардыгы кудайдан, салганыңар салдыңар, салбаганыңар салган жоксуңар». Бирок эң башкысы, ушу балдарым алты сан аман, аттарым толук, эки команда тең эч кимибиз жаракат албай, оюндан таза чыгып баратабыз. Бизге ушунусу жеңиш деп айтсак болот. Кудай буюрса, менин балдарым жаш, өсө турган балдар, өзүңөр көргөндөй, келечектери алдыда. Буларга бир жакшы аттарды отургузуп, жакшы тактиканы бир жакшы нукка салып койсок, менин балдарым өсөт деп ойлойм. Чоң рахмат, ийгиликтер болсун. Рахмат.